Эмне болду, настроение жок? Аяшкаң менен нерв кылат. Уруштум эле, өзүнө келип, байкуш болуп отуруп калыптыр. Эмне болуп нерв кылды? Баягы күнү жаман нерв кылат негизи элечи. Баягы күнү жакшынакай айттым: «Носкиңди таптаза кылып жууп койдум, алдыга эски носкиңди чеч», — дедим да. Таптаза кылып кургатып койгом да, кийбей кетип калыптыр. Анан келгенде урушса, башын жерге салып, өзүн күнөөлүү сезет. Жаңы носкини берип, анан «Мындай кылбай жүр, жаңы носки бергенде сразу кийбейсиңби?» — деп, анан берки эски носкисин жууп салдым. Туура эле, катуу кармаш керек негизи. Ооба, мен нерв чыдабайт, мен сразу урушам. 3 күндөн бери өзүн күнөөлүү сезип, байкуш болуп отурат деп кой, айтканымды кылат деп кой. Эмне тамак жасасам, ошол тамакты жеп атат азыр. Бүгүн жасабай коеюн деп атам. Давай, иштеп сал. Эйжан, эрмек күндө келип бизден суу алып кетип атат го фильтрден. Эмнеге? Билбейм. Бербей, келсе өзү койдуруп албайбы? Кантип бербейм? Кантип бербей эмес, бербе. Кечээ эле келип 20 литр суу алып кетти. 20 литр? Энеңди, аны эмне, биздин фильтр суу менен кир жууп атабы? Ким, кир. Бекзат менен кайра урушуп кеттим. Чайникти тазалап бер деп эле накиптеп. Фильтриңдеги суудан берип тура аласыңбы? Ооба, берем. Рахмат, Эмил. Рахмат, Эмил. Мейли. Ушинтип атса, кантип бербейсиң анан? Oh Emiliano, bello mio! Oh, кучактоо Массио, бомбито! Сага жаңы киного билетти алып келет да. О, супер кудаларо. Кандай кино, нио? Киргенде хаханьо, чыккыча хихиньо. О, bellissimo. Актер Эмил Эсеналио, браво, талантто, мындай актер 100 жылда бир жаралат да. О, bellissimo. О, Жаныш Майров кандай ойноо, нио? Нормально. Нормально. О, мага да жакпанио, тармалио, раздражение. Супер кудаларио. Кудалар, эмне сөз, ё? Сенин кызың менин балам алат да, неметет да. Неметет да? Неметет дочу. Неметет да? Үйлөнөт да, неметет да, нормально. Аталар, апалар келет да. Кудаларио. Кудаларио. 1000 жылдык, ё. О, түшүнөниос, кудаларио, супер. Хуанито, чачың эмне эле катынио? Нормалио, заманбапио. Хуанито, но заманбапио, жаманбапио, катынио. Нормалио. Алтырынио. Ну, Эмилиано, нормалио чачо. Пайдасы жок. В смысле пайдасы жок? Жашоодо кылдык да. Жашоого кереги жок да. Пайдасы жок. Болбойт, жөн эле убакыт кетирип атасың. Бар болду, брат. Кылдык го, жашоодо пайдасы тийбейт мунун. Жөн эле убакыт. Брат, ол точно жашоодо жардам бербейт эркекче. Убара болбой эле болот. Брат, точно жашоодо кереги жок. Кылдык го. Келсең? Брат, брат, кой. Брат. Азыр пайдасын көрө берсем, келсең? Мону эсептеп коюңуздар. Макул. Стоять, это ограбление! Сразу эле ошентип айтпайсыңбы, маска да кийип алыпсың, коронавирус экен деп жүрөктүн баары түшүп калды. Маскаңды чечип эле келбейсиң. Ала бер, эмне, акча керекпи же продукт алат белең? Ундар керек болуп атат. Ала бер баарын. Ала берем, байке, рахмат. Ала бер. Жүрөктүн баары түшүп калды. Ограбление көрсөт. Рахмат, байке. Мейли, мейли. Ой, эмкиде маска келбей эле пистолетиң менен келсең, жүрөктүн баарын түшүрбөй. Болду, ушул эле. Келиңиз. Сенсиң менин торгоюм, суук көздөн коргоюн, ашык болдум жаныңда, калпы болсоң боюн. Сенсиң менин торгоюм, гүлдөй болуп солбоюн, ысыгыңа.